От жагылып, морлор айдап түтүндү. Отун табы жылытууда бүт үйдү. Алка шалка тердеп турат терезе. Аяз менен күч сынашкан үчүнбү? Атам карды нан жаады дейт, ырыс дейт. Карсыз жашоо ыргак нугу жүрүшпөйт. Кар жаабаса, жагылбайт да меш дагы. Меш күйбөсө, үйлөр кайдан жылыйт дейт. Мезгил өтүп, ынандырды ушул кез. Ажан дүйнө отсуз калган учур көп. Кыш бар үчүн ысык токош жешет да, коломтолор күйүп турат күпүлдөп. Арыбаңыз, кадырман телекөрүүчүм! Назарыңыздарда «Поэзия кайрыктары» көрсөтүүсү. Бүгүнкү көрсөтүүдө лирик акын, «Оттуу ирмем» ырлар жыйнагынын автору Бүкалча Маматали кызынын ырларын угабыз. Ырдап барам тил укпай, көпкө көрүп ыйлактагам. Чоңойдум атакемди кыйнап, жалаң мойнуна көтөрүп баккан үчүн. Азыр турмуш жолунда ырдап барам. Дилгир кызмын, артыма карачу миң, анда деле атамды аячумун. Бала кезде тоодой чоң эмгек үчүн чачын тарап бергенге жарачумун. Бир өмүр карыздарбыз, туюп билем, жашайбыз жылдар куру кетпес үчүн. Атамдын мээрим тонун кийип жүрөм, ааламдын ызгаар суугу өтпөс үчүн. Эки бирдей жылуулук, жакшы кыял, бирдей мүнөз топтошуп, төп келишсе, алар чын достошуп. Чыны достук баралына келгенде бири бирине калышат дейт окшошуп. Апам менен тоонун жылуу жазы дос, көйнөгү окшош, жыты окшош, өңү окшош. Жаз мезгили сүйүү берсе, ыр берсе, апам болор тилегиме ортоктош. Сулуулугу, жылуу деми ананда издебестен көп окшоштук табам да. Жел ыргалса апакемдин саамайын, жаздын гүлү кошо ыргалат шамалга. Жаз бул эргүү, улайм кадам кадамга, экөө бирдей камкор келет адамга. Сынып, кээде жоготкондо кубатты, апакемдин кучагынан алам да. Экөөндөй дос, дал экөөндөй оп окшош, жылуулук жок, сулуулук жок ааламда. Сүрөтчү кыш. Айлар, жылдар неге мынча шашкалак, ала салбай милдетин так аткарат. Кыш келгенде терезени чиймелеп, жая салат жер бетине ак барак. Биз калеми ошол үлкөн барактын, биздин издер сүрөт тартып барат чын. Жөн гана бир иш бүтүрөм деп чыгып, мүмкүн, сен да бир шедевр жараттың. Кызыл тазыл кийинишкен кыздары боек берет көк муз, бороон ызгаары. Мен да ар күн чыгам улуу сүрөттүн жок дегенде бир сызыгын сызганы. Артыбызда изсиз канча кар жатат, ага өкүнбөй жашоо бүгүн кал жашап. Изсиз болбой, музсуз болсун жан дүйнө, ийгиликтүү болсун десек ар башат. Балалыкка. Ызгаар шамал суугуңду тоготпойт, ысыгыңа убактысын коротпойт. Бала сезим таза сезим, кир жукпас, ал өзүнө суук сөздү жолотпойт. Баары сенде, керек болсо өктөмүн, жан эргиткен жашыл шибер көктөмүң, бал татыган бактылуу кез балалык. Мен да сенин жолуң басып өткөнмүн. Ая, кыйнагың келбей жаткандыр, айтпасаң деле сезилди. Боорукер болсоң сен өзүң, тыйып кой мендик сезимди. Ооруткум келбейт дейсиңби? Оорукчан болгон көңүлүм оорута берсе сендейлер, ооруда өтөр өмүрүм. Эртерээк ая, аясаң, ал анан калат кеч болуп. Сен үчүн жашап турууга мен үчүн керек ден соолук, мага да керек ден соолук. Бирге кетем. Көтөрө алсаң кызыктай жоруктарым, көңүл сүйгөн кеңешчим болуп дайым, бар дүйнөмдү арнайм да, макул десең, бакытыңды бүтүндөй толуктайын. Татый алсаң арналар, ырлар ичен, карегиңден айланып сыйлап өтөм. Сезимдерди сезбеске тепсеттирбе, сени менен бейишке бирге кетем. Доктор ага. Эх, эстесем, тартылат өктөм элес. Ал учкуч да, физик да төкмөдө эмес, тек караны оорутат, айыктырат. Доктор бирок кесиби доктор эмес. Сезим деген эси жок башкарууда, анан кантем каректе сакталууда. Башка да жок андагы бир касиет, ыр жаздырат, жазылат саптарымда. Кайда жүрсөм, оюмдан бөлүнбөйт да, агам десем, жүрөгүм төгүндөйт да. Катып койдум көздөрүн, катып койдум, карегимден эч кимге көрүнбөйт да. Көпчүлүктүн ичинен табылганда, көздөрүмө көздөрү кабылганда, көргүм келип турса да жалтанам. Эх, окшош неге көздөрү чагылганга? Көксөөм күчөйт, ырларсыз толтура албайм, ал сурашып жанында олтура албайм. Плюс менен плюстай болсок керек, көрүшкөндө батынып кол суна албайм. Кызык мында, кылыгым ашык бекен? Кызды көрсөм, жанынан жашып кетем. Ал кадамын шилтесе мен тарапка, кылчактайм да, акырын басып кетем. А ырлар өмүр көмүр кошсо гана, кетпесе экен жаштык бошко гана. Эл үчүн, ырлар үчүн бар болуңуз, ардактап арзып жүргөн доктор ага. Экөөбүз нечен жыл болдук алыс, кел, бүгүн ой курабыз. Эки үйдү кубандырып, экөөбүз той кылабыз. Эки айыл шаңга толуп, жакшылык аша берет. Экөөбүз баш кошкондо, эки айыл бата берет. Жол берип, машиналар жарышат, эки баллон. Экөөбүз той кылганда, кубанат эки район. Экөөбүз кол кармашсак, эки үйгө жол курабыз. Эки үйдүн кубанычын эки үйгө толтурабыз. Кел, бүгүн ой курабыз. Меш алып урушуп үйдө кечке меш менен, ойлоп көрсөм, канча отун кетпеген. Дарак болуп көчөт кезде чырпыкта, сенин гана күйбөйт меште эчтемең. Бул, менимче, чоң эле бир жаңылуу. Биздин өмүр эбак меште жагылуу, отко түшүп күйөт ар бир көз ирмем. Ошол үчүн ар бир күндүн табылуу. Биз да меште чырпык кезде тутанып, бак болгуча күйөбүз көп буталып. Түтүн болуп учат биздин өмүрлөр, куурап кабык болгучакты чукарып. Чын карасаң, дүйнө мешке окшошот, алсыз өчсө, жаңы жалын от кошот. Салып коюп бир күнүмдү жылынып, олтурамын меш жанында от көсөп. Убакыт. Күн өөп, жел сылап чачымды да, бир күн караанын жашырды. Тез атып, тез батып жеткирбей, келтирет убакыт ачуумду. Максатсыз жаштыкты барактап, өкүнтөт жүргөн күн шарактап. Не жасап, эмнени бүтүрдүм дегиче, бул күндөр калат жат. Жаш болуп, сый көрүп, баш болуп, жаш болуп өзгөрүп, чач коюп, антесиң мынтесиң дегиче, кетебиз өлүмгө баш коюп. Күз. Күз аралап жолдон бүткөн калааны, калың кийим, жылуу көңүл талабы. Мезгил бою дарактардын эмгегин тепсеп жатат ар кимдердин таманы. Өңдөн азып бүт дарактар турат куу, бир экиден жалбырагын серпишет. Жердегилер жетим балдар сыяктуу ары өткөндө, бери өткөндө ээрчишет. Бир ой кубат, жашообузга бирөө нур, алдыга тек басуудабыз кызыгып. Өкүнткөнү. Кудай берген гүл өмүр бирден бирден түшүп жатат үзүлүп. Изин кууп жылт эткен бир үмүттүн ар күз сайын жалбырактар теребиз, а өмүрдүн күзү келип калганда тебелетип таштап кете беребиз. Кыш жана коломто. От жагылып, морлор үйлөп түтүндү, отун табы жылытууда бүт үйдү. Алка шалка тердеп турат терезе, аяз менен күч сынашкан үчүнбү? Ак чайнекте кошок кошуп кар суусу ашып түшсө, быш дейт көз жаш тамчысы. Аны ошентип суукту жеңип, жылуулук арыш керет арабасын тартуучу. Атам карды нан жаады дейт, ырыс дейт, карсыз жашоо ыргак нугу жүрүшпөйт. Кар жаабаса, жагылбайт да меш дагы, меш күйбөсө, үйлөр кайдан жылыйт дейт. Мезгил өтүп ынандырды ушул кеп, а жан дүйнө отсуз калган учур көп. Кыш бар үчүн ысык токош жешет да, коломтолор күйүп турат күпүлдөп. Мендеги үү сендеги үнү жактырат. Аярлап баштан таарынтып бирин албастан, ай күндөн алып ар кезде сезим арнашкан. Сүйүү сөзүнүн үйлөрү мынча бактылуу, кай жерде жүрсө колдору бирге кармашкан. Ошондой үйдөн бирден бар биздин ысымда, жүрөктөр жакын, үйлөр бар болгон үчүн да. Керилип билбейм, байкабай көрбөй жүрөсүң, мен эмес, мейли, үйлөрдү деле түшүн да. Эли журт колдоп батасын берсе жакшылап, эреже ушул: экиден киши бак курат. Кыялга батып максаттар коюп биз үчүн, мендеги үй чын сендеги үнү жактырат. Эли журт колдоп батасын берсе жакшылап, эреже ушул: экиден киши бак курат. Кыялга балкып максаттар коюп биз үчүн, мендеги үй чын сендеги үнү жактырат. Ашыкпай ойлоп, ак кара эмне билейли, буюрса Кудай, бейишке бирге кирейли. Мезгилдер билгич, коюлат баары ордуна, экөөлөп азыр үйлөргө сүйүү тилейли, үйлөргө бакыт, үйлөргө сүйүү тилейли. Ал күндөр алыстап кетиптир. Сүйүүбүз башталып саламдан, элде жок бакытты таба алгам. Олтурам азыр да сени ойлоп, чачымды талашып шамалдан. Башкага мамиле түзө элек, сүйүүңө баш урам тизелеп. Кош терек, гүлдөр кош гүлдөгөн, о, анда баарысы биз элек. Жүрөктөр жалгыз го, эшик бир, сезимдер таарынып кечиптир. Кадырым билишсин деди да, ал күндөр алыстап кетиптир. Сен бир түш болсоң керек, сен бир түш болсоң керек, түн айтып бүтпөй калган, элеси үзүк үзүк өчүп же житпей калган. Саргайган сүрөтсүңбү, чын жүзү көрүнбөгөн, жөн гана чиймедирсиң, бир боек төгүлбөгөн. Туйгусуң, ыр туйгусуң, башталбай бүтүп калган, арзыбас нерселерге чак түштө үшүп калган. Сен бир түш болсоң керек, сырлары көчүп кеткен, кумдагы калган издей эскирип өчүп кеткен. Сен ырас жаман түшсүң, кезиккен таң атаарда, мүмкүн бир көлөкөсүң ээрчиген күн батаарда. Түштөгү кыскалыктай таарынам өңдөгүгө, өтүнөм, силер дагы жаман түш көрбөгүлө, махабат айдыңында кыска түш көрбөгүлө. Сүйүүмдү сүйүп кал, жөнөкөй кызымын, элеттин, бир жакшы жигитке керекмин. Эч жерден табылбайт ашыгым, сүйүүдөн кымбаты белектин. Ойлорду жоготуп бүтөмүк, оюндун аягын бүгөлүк. Сүйүүнү түшүнгөн жан болсоң, сүйүүмдү сүйүп кал түбөлүк. Шашылалы. Каалаган чечим менен шашып чечип койбойлу байланышты үзүп кечип. Кел, азыр бактыбызга шашылалы, калбасын сезим өчүп, сүйүү кетип. Бүтүндөй келет өмүр бир өткөргүм, кагышын тыңша уктап жүрөктөрдүн. Талантка бөлөнүшүп балдарыбыз өсүшсө, бир тарабын тиреп жердин. Мага азыр жылуулугуң тийип турат. Сүйүүнү алсак экен бийик курап, өмүрдүн арабасы токтогуча жүрөгүм жүрөгүңдү сүйүп турат. Кел, бүгүн сыр айтышып ачылалы, болбосун ичке сактап катып алуу. Ишеним, сыйды ортого алып алып, эртерээк бактыбызга шашылалы, таркасын кызганычтар, ачуулануу. Мына ушуну менен бүгүнкү «Поэзия кайрыктары» көрсөтүүсү соңуна келип жетти. Кийинки көрсөтүүгө чейин аман туруңуз.